Кала Расулулла саллаллаху алейхи вассалам, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ушундай деди: Байна ана наимун, мен күндөрдүн бир мезгилде бир уктап атат элем дейт. Раайтун наса, түшүмдө кээ бир адамдарды көрдүм. Юридуна алейя, мага ушундай болуп ирад дейт, изхар, мага ачыктап ушинтип көргөзүлдү дейт. Түшүндө көрдүм. Пайгамбарыбыздын түштөрү эмне болот? Салих болот. Мага адамдар, кээ бир адамдарды көрдүм дейт, мага ушундай болуп алардын абалдары көргөзүлдү дейт. Ва алейхим кумус, алар кийим кийип алышкан дейт. Кумус деген нерсе жанагы арабтар кийип алган узун көйнөк бар го, ошону кумус дейт. Мен дагы бир мезгилдерде кийип жүрдүм го, жанагы ахдул кадим, мурда жаңы келген мезгилдерде, ошону кумус дейт. Адамдардын баардыгы ошондой көйнөк кийип алышты дейт. Минха ма яблугу судия, кээ биркилердин көйнөгү, камиси муну көкүрөгүнүн тушуна гана дейт. Сади деген өзү баягы көкүрөк айтылынат, көбүнчөсү аялдарга айтылынат, эркектерге да айтылынат ошондо. Кээ биркилер жок, аялдарга гана айтылыш керек сади деп айтса, көпчүлүк луга аалымдары жок, эркекке да, аялга да айтылына берет, бирок истимал аялдарга көбүрөөк дейт. Баягы көйнөктөрү ушу көкүрөк тушунда дейт, кыска. Ва минхум ма дуна залик, кээ биркилердики андан узунураак, кыскараак, ар кандай болуп атат кийимдер дейт. Ва урида алейя Умар ибн Хаттаб, анан мага Умар ибн Хаттаб түшүмдө көргөзүлдү дейт. Умар ибн Хаттаб, ва алейхи камисун яжурруху, ал ушундай бир көйнөк кийип алыптыр, чапан кийип алыптыр, жерди сүдүрөлтүп кийип алыптыр дейт. Калу, сахабалар пайгамбарыбызга жолугуп суроо берип эмне деди? Фама аввалта, эмне деп тавил кылдың, ушуну эмне деп чечмеледиң, я Расулалла, деп сураганда, кала, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эмне деди? Ад-дин деди. Дин деп мен чечмеледим, тавил кылдым түштү дейт. Аалымдар ушундан улам айтышат, демек түштү жооруса жакшы жака жооруш керек экен. Эмесе дин менен көйнөккө байланыш жок. Түштө ошондой кылат. Түштү ар бир жакшы нерсеге жооруйт. Эмне себептен пайгамбарыбыз кийимин сүдүрөлтүп кийип алган Умар ибн Хаттабты дин деп тавил кылып чечмеледи десе, көйнөк адамдын денесин тосот дейт. Жаман нерселерден, сууктан, уят болуудан, башка нерседен тоскондой эле дин дагы адамды бузукулуктан, жамандыктан, күнөө кылуудан тосот дейт. Ошон үчүн дин менен чечмеледи дейт. Мен бул жака ошонун шархында мынтип айттым. Фи хазал хадиси руя раах наби саллаллаху алейхи фил манам. Бул хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам түшүндө көргөн нерсесин баяндап берди. Фассарал камиса биддин. Жанагы кийип алган көйнөгүн кыска узундугун дин деп баяндады, чечмеледи. Лианнал камиса ястурул бадана ва яхфазуху. Себеби кийим, көйнөк адамдын денесин жабат жана жаман нерседен, сууктан, ысыктан коргойт. Ва казалика дин. Дин дагы мына ушундай. Ястуру сахибаху ва яхфазуху минал мааси вал афат. Жаман бузуку нерселерден, күнөөлөрдөн адамды дин сактап турат. Адам дин менен сакталганда бааланат. Мен адамдардын арасында көп аралашып калып атам да. Дини, динсиз адамдар, ислам менен жашабаган адамдардын жашоосун көрсөң, мындай жүрөгүң ооруй турган жашоо экен. Карысы карыганын билбейт экен, жашы жаш экенин билбейт экен, улууну урмат кылууну билбейт экен. Өткөндө бир жерге бирөө чакырып, немеге бардым, көлгө барып эс алып келейин деп. Анан мындай аралаш экен да. Анан мен көлгө көп деле түшпөйм, дээрлик дакы эле түшпөйм. Болгону балдар кичине көлгө түшөт, мен ошол жерге барганда кечке уктайм, бир нерсе жазам. Салкын, абасы жакшы. Анан кечкурун кызымды көтөрүп алып, мынтип кичине бак аралап бассам, чоң чоң аялдар ошол жерде кыйкырып бийлеп атышат, 60-70тегилер да. Эми ошол же бир нерсе кирген ичинечи, бирок мынтип карасаң, дини жок адамдар мындай өтө тайыз, акылы да тайыз, амалы да тайыз. Эми ошол диндар аялдар боло турган болсо, антсең, автомат менен такасаң да, ошондой кылбайт да. Себеби алар өзүнүн кадырын билет, урматын билет. Демек, дин жок болгондон кийин адамга кадыр төмөндөп кетет экен. Ошого чоң чоң академик, чоң чоң ученый, профессорлордун жанында отуруп калсаң, галдыр галдыр сөздөрдү сүйлөй беришет экен. Чоң чоң академиктер деле. Немеден деле, телевидениеден көрүп калабыз да, кээ бирки биздин бир нерсе дегендер сүйлөп атса, бир нерселерди сүйлөйт. Кыргыз мындай болгон, анан ошого мындай болгон үчүн мындай болуп кеткен, жөн эле бир нерселер да. Мындай кичинекей жаш балага айтсаң, кабыл албайт ошонучу. Себеби кыргызда баатырларды жанына курал жарагы менен көмгөн. Себеби ал дүйнөдө дагы ал курал жарагы менен согушуп, эли жерин болду, бүттү. Ошону айтасың, тиги карайсың да, эми чоң эле кишилер, академиктер, аалымдар, профессорлор. Демек, дин адамды сактайт күнөөдөн жана афат. Эмне себептен афат дедим? Кандай афат болсун, ал акылсыздык, жанагындай төмөн түшүп, баардыгынан дин сактайт. Атвалул фи руя. Жанагы түштө адамдардын көйнөгүнүн узундугу, кыскалыгы ар кандай экен. Ишаратан ила тафавутун наси фи куввати дин ва камали илтизам бихи. Ал эмнеге ишара берип атат? Себеби ошол кийимдерди дин деп пайгамбарыбыз чечмелегенде, түштөгү адамдардын кийиминин кыска болгондугу алардын дининен кабар берип атат. Канчалык аларда дини күчтүү, такыбалыгы күчтүү. Такыбалы күчтүү Умар ибн Хаттабка окшогондордун жерди чийип кийип жүрөт кийимин. Ал эми кээ биркилер нерге чейин, берге чейин эптеп. Демек, адамдын кийими ошол түштө, пайгамбардын түшүндө динини, кийими дининин кандайлыгын сүрөттөп берди. فلما رأى النبي صلى الله عليه وسلم عمر بن الخطاب رضي الله عنه وعليه قميص يجره، жер чийип кийип аткан кийимин көргөндөн кийин, عبر ذلك بطول دينه، анын дининин узун экендигин, бекем экендигин, رسوخه في الإيمان، иманында бекем болгондугун, анын такыбалыгын сүрөттөп берди пайгамбарыбыз. والحديث فيه منفعة عظيمة لعمر بن الخطاب. Бул хадисте Умар ибн Хаттабтын кадыр баркын, жогору фазилетин айтылды дейт. ودليل على عظم مكانته. Ушул хадис пайгамбарыбыздын күбөлүгү менен Умар ибн Хаттабтын кадыр баркы, дини жогору экендигине далил дейт. Бул шияларга рад. Шиялар Умар ибн Хаттабты капырга чейин чыгарып, айыптап жүрүшөт. Азыр дагы бир акмак чыгыптыр, Мухаммад Шамс дегенчи. Ал баардык аалымдарды ушинтип капырга чыгарып, имам Суюти муртат болгон, кафир болгон, Аллахым, сага күбөлүк берем, сен билесиң, имам Суюти кафир, муртат, вахаби ошо. Абу Ханифа мубтади, имам Навави мубтади. Дүйнөнүн баардыгы лаанат айтат ошого. Жаш бала, сакалына али ак кире элек да, мындайча айтканда, корек да. О, чоң чоң исламга кызмат кылган аалымдар ушундай сөз сүйлөп атат. Шиялардын сыфаты да аалымдарга сөз сүйлөө. Умар ибн Хаттабты да ушундай жаман сөздөр айтат. Мынау пайгамбарыбыздын хадиси Умар ибн Хаттабтын кадыр баркы жогору экендигин, биздин ислам аалымдарынын кадыр баркы да жогору, иншалла. Анын, алардын жазган китеби, алардын кылган ибадаты, таштап кеткен 700дөн көп китеп таштаптыр имам Суюти. Бир китеп жазчы. Имам Суюти рахматуллахи алейхин ар бир китеби кайсыл фанда жазылса, ошодогу номер один китеп болгон. Тадрибу Рауи, Шарх Тақриб Навави. Имам Нававинин Тақриб деген китебин Тадрибу Рауи деген китеп жазган. Мусталах хадис, улумул хадисте номер один. Ал Иткан фи улумул Куран деп, Куран, улумул Куран боюнча жазган, номер бир. Ашбах ва Назаир, луга деп китеп жазган, номер бир. Тафсирде китеп жазган, 60 томбу, 30, 40 том. Ошо адамды айтып туруп, кафир, муртат дейт. Кафир, муртат, капыр, динден чыгып кеткен. Имам Суюти мисирлик болгон да, египеттик болгон. Үйү жакшы болуп, үйүнүн бир терезеси, балкону болгон экен, Нил дарыясын карап турган. Ошол үйдү алып, өлгөнгө чейин ошол терезесин ачып, Нилди караган эмес экен, убакыт жок, китеп жазган. Анан ошол киши кафир, муртад. Анан кийин сен фитна чыгарууда, мен бир нерсени айтсам, фитначылар ошолор да. Аллаху мустаан. Айтпайын дедим ушунучу, кечээ эле айткам ушуну. Просто ошого бир дагы салафийлерден аалымдар чыгып: «Эй, акмак, оозуңду жап», — деп айтпай атат. Дүйнөдөгүлөр турушат, жакшы кылып атасың депчи, жагып атат. والحديث فيه منفعة عظيمة لعمر وأنه كان من أهل الإيمان الراسخ والعمل الصالح. Бул ошол имам Умар ибн Хаттаб радиаллаху анхунун ыйманынын бекем экендигинин, илиминин, такыбалыгынын жогору экендигине дагы далалат кылат. Мен жана бул хадисте, бул Сахих Муслимде алып келдим эле. Бул хадис, жанагы бул хадис муттафакун алейхи, Бухари, Муслим экөө тең риwаят кылган. Ошону бияктан айтайын дедим, ага убакыт жетпей калыптыр, 5 мүнөт калыптыр. وصلى الله تعالى خير خلق محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.